Катын алам, аял алам, кимди алам, аны ойлоп өзүмчө эле кыйналам. Аял алсаң, идиш аяк керек го, анын баарын биз жолуктук берет го. Кандайсыңар, кыргыз элим, жакшыбы? Мен кимдин жанында отурам? Конечно, Орозумдун жанында отурам. Кандай, Ороз? Жакшы, жакшы. Өзүң кандайсың? Ден соолуктар жакшыбы? Эмнеге мага окшош болуп кийинип келип алдың? Сен өзүң айтпадың беле мага? Унутуп калыптырмын эй да, ошо окшош кийинип Кандай келдик. Сен Атайын мени унутасың? сүйлөшүп, окшош кийинип келдик мына ошол. Бегайым, аш болсун, аш болсун баарыңарга. Мен карап койгула, видео тартып. Ооба, рахмат. Кандайсың? Асель, кандайсың, жакшыбы? Зор да. Зорбу? Анда мону жейли, ошо зор болсо. Аш болсун. Бисмилла. И Дашаны тартып атыпсың, Даша. Менин жактырганым мол болуш керек эле, по моему. Бизде обед. Бүгүн четверг, бүгүн кечке көрөсүңөр эфирде 8:30да. Бегайымды күткүлө.